Бакиевти актоо аракети жүрүп жатабы? Депутаттар бийликтин позициясын билдирүүнү талап кылышты. Садыр Жапаров Кытайдын президенти менен жолукту. Эмнелер талкууланды, алдыда токтолобуз, бизден алыстабаңыз. Коррупцияга шектелип, бажы кызматынын достук алдын ала бажылык жол жоболоштуруу жыйынынын жетекчиси жана бир нече кызматкерлер кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Такталгандай кармалгандар достук бажылык жол жоболоштуруу жайында жеке ишкерлерден мыйзамсыз акча чогултуп келишкен. Учурда бул коррупциялык схемага тиешеси бар башка кызмат адамдарын аныктоо боюнча иликтөө иш-чаралары жүрүп жатат. Биринчи айым Айгүл Жапарова менен президент Садыр Жапаров 17-майда мамлекеттик сапары менен Кытайга барып кондо. Президенттик делегацияны Кытайдын маданият жана туризм министри тосуп алды. Ал эми бүгүн 18-майда Жапаров Кытай лидери Си Цзиньпин менен жолукту. Анда Кыргыз-Кытай эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери. Алдыда боло турган Кытай Борбор Азия саммитинин күн тартиби, жогорку деңгээлдеги макулдашууларды ишке ашыруунун жүрүшү жана түрдүү тармактарда биргелешкен долбоорлор талкууланды. Барлашуунун жүрүшүндө Си Цзиньпин биргелешкен кызматташуунун негизги багыттары өз ара соода жүгүртүүнү арттыруу. Түз авиакаттамдарды көбөйтү, аймактар ортосундагы бордоштук байланышты түзүү, укук коргоо органдары аркылуу тажрыйба алмашууларды бекемдөө жана эки тараптуу мамилелерди жаңы деңгээлге чыгаруу, гидроэнергетика жана башка тармактагы долбоорлорду ишке ашырууну белгиледи. В прошлом году мы дважды встретились и достигли важных договоренностей по развитию китайско-кыргызских отношений и многопланового сотрудничества. Сегодня они результативно притворяются в жизнь и придают мощный импульс развитию двусторонних связей. Вы прилагаете максимум усилий для улучшения экономики и благосостояния народа, содействуете согласию между различными политическими силами, за что получили широкое одобрение и поддержку своего народа. Уверен, что под вашим руководством ваша страна непременно добьется новых результатов во всех сферах. Китайско-кыргызские отношения прошли 31-летний путь развития. Китай готов сообща формировать сообщество единой судьбы, характеризующееся добрососедством и совместным процветанием, развивать всестороннее сотрудничество на благо развития и возрождения наших стран. Лидерлер Кыргыз-Кытай Өзбекстан темир жолун куруу долбооруна өзгөчө көңүл буруп, аны ишке ашырууну тездетүүнү белгилешти. Өз кезегинде президент Садыр Жапаров Си Цзиньпинге Кытайга мамлекеттик визит менен келип кетүүгө жана Борбор Азия Кытай саммитине катышууга чакырган үчүн ыраазычылык билдирди. Уверен, что Китай под вашим мудрым руководством добьется новых вдохновляющих успехов в политическом и социально-экономическом развитии. Еще больше укрепить свой высокий авторитет на международной арене. Мы ожидаем, что нынешний визит придаст значительный импульс углублению наших межгосударственных отношений и поднятию их на новый, самый высокий качественный уровень всеобъемлющего стратегического партнерства. У нас также высокие ожидания от предстоящего завтра саммита «Центральная Азия». Китай. Данная диалоговая площадка является важным механизмом взаимодействия, обсуждения и принятия решений по актуальным для региона вопросам, представляющим интерес для всех шести государств. Кечээ депутаттар өлкөнүн акыйкатчысын кантип шайлаганы тууралуу видео тасманы Апрель ТВ тартып алган. Анда депутат Карим Хаджеса бир үкөккө эки бюллетенди салып жатканын көрүүгө болот. Бул боюнча бүгүн парламентте депутат Гүлия Кожокулова айтып чыкты. Мындай көрүнүштүн парламентте орун алганына ойлонуу керек дейт депутат. Апрель ТВ вчера опубликовали вечером. Вы знаете, да, проходили у нас выборы омбудсмена. И меня очень сильно разочаровал тот факт, который вышел в средства массовой информации. Если у нас такие карусели в парламенте происходят, мне кажется, это чревато последствия. Я думаю, стоит нам всем задуматься, что такого факта не должно быть. Вообще, априори, это не то место, когда проводят карусели коллеги. К сожалению,
Это очень неприятно, надо это осознать. Эсиңизге сала кетсек, кече Жогорку Кеңеште жаңы акыйкатчыны шайлоо болуп, Атажурт Кыргызстандын талапкери Жамила Жаманбаева шайланды. Жыйында бир нече талаштарды ачуу сөздөр айтылып, акырында бийликчил фракциянын талапкерин сүрүп чыгышты. Кандай жол менен шайланганын өзүңүз көрсөңүз керек. Парламенттин депутаттары бүгүн жалпы жыйынга чогулуп, ар кандай маселелер талкууланды. Жыйында депутат Эльвира Сурабалдиева Белоруссияда башкалкалап жүргөн мурдагы президент Курманбек Бакиев менен маектешкен УТРКнын кызматкери жана элдик курултайдын төрагасы Кадыр Кошалиев боюнча маселе көтөрдү. Эл өкүлү маектеги Бакиевдин сөздөрүн сындап, аны алып барган улуттук каналдын журналисттин кызматтан алууну сунуштады. Сурабалдиева ошондой эле өкмөт менен президенттик администрация Бакиевтерди реабилитациялоо суроосу боюнча расмий позициясын билдирүүнү талап кылды. Качып кеткен президент Бакиевдин интервьюсу боюнча Кадыр Кошалиев деген КТРКнын алып баруучусу экен интервью алыптыр да. Ошол адамды же жумуштан алышсын, же болбосо деген КТРК атайымдай улуттук телеканал катары Бакиевтерди актайм деген реабилитация процессин баштадыбы деген суроого элге ачык жооп беришсин да. Bu birincisi, ikinci, mınday adamlar kurultaydı, aksakaldarın törağası bol albaydı. Eldi bölbögülü, ıdıratıp, anseli, eptep, mınday birimdeki akırındık men alparatkanda, ıdırat bağla da, ızı arkasında ızı çuğunu oylonuğustar. Anan kaçıp ketken prezidentler degen, özün aktap, menden başkasın bağırı, jaman, men ele tazamın, men nıyık mın dese, oşon çoluğuyla özün mınday tazamın dese, uşunca jıldan beri korkpoy gelbey ibanda eline. Andan görök elin asına çıkıp, geçirim sürap, болгондо жоопкерчиликти мойнума алам деп туруп ошентсе, элдин да мүмкүн мүнөзү башкача болмок да. Бирок бул жерде тескерисинче бардыгын жамандап туруп, акты кара деп туруп, караны ак деп туруп сүйлөп аткандан кийин мына мага канчадай адамдар чалып атышат да. Жүздөгөн адамды кырып кетишти. Кырып кеткенден кийин дагы аларды алкаштар, наркомандар деп улам 13 жылдан бери чыккан интервьюсуна жамандап жатышат. Уят нерсе. Анан бул мен ойлойм, бул мисал деген кач мамлекетти тоноп качып кеткен президенттердин абдан жаман мисалы да. Эртеси күнү элде деле чоң суроолор бар. Бул кайсы акчада, кайсы акчасына 13 жылдан бери жашап жүрүшөт сыртта. Үй бүлөсү, бир туугандары, балдары аны ким иликтейт? Анан расмий түрдө 30 жылга камалды, соттолмок деген үмүт менен эл 13 жылдан бери азыр жүрөгү жарадар болгон канча биздин азаматтарыбыздын ошол убакта каза болгондорун балдары да чоңоюп калышты. Алардын баары карап турушат. Бийлик эмне дээр экен деп. Элде туура эмес пикир болуп атат. Элде азыр деген мындай башкача маанайлар болуп атат да. Мага чалгандардын арасында дагы бул эмне? Бийлик силер реабилитация кылып атасыңар. Мен да бийликтин бир бутагынын өкүлүмүн. Ошондуктан расмий түрдө парламенттен жооп бериш керек деп мен буну туура көрдүм. Анан оозуна келгендин баары сүйлөп, мындай аябай психологиялык бир стресс болуп жатабы? Мен түшүнөм. Жубайын жоготуп, мүмкүн мындай какой-то психологический моральный кризис у человека. Но это не означает, что чыгып туруп элдин баарын жамандап туруп, анан бүт революция чыккандардын баардыгы жаман деп туруп, анан мен жасаган жокмун деп жоопкерчиликти мойнуна албай жатканы абдан өкүнүчтүү. Сурабалдиеванын сөзүнө депутат Эрулан Көкулов дагы кошулуп, бийлик Бакиевди актап алып келе албай жатабы деген суроо салды. Мен да коллегамдын сөзүнө кошулуп кетем, мага да акыркы маалдарда экс-президенттерди реабилитациялоо боюнча жумуш жүрөткандай сезилип атат. Акыркы маалдарда бул кишилер көп интервью берип, көп соц тармактарга чыгып, көп жерлерге чыгып калды. Мен дагы мындай бир жооп күтүп атам азыркы маалда. Чындап эле ошондой болуп атабы? Силердин оюңар кандай? Эгер эл унутуп калды, же болбосо эл менен унутулуп калды деп аткан бирөөлөр ойлонуп аткан болсо андай эмес. Конкретно менин эсимде баары бар. Рахмат, ошол эле суроону берип коеюн дегем, жана коллегамдын сөздөрүнө бүт ар бир айткан сөзүнө мен кошулам. 15 майда Кадыр Кошалиевдин Курманбек Бакиев менен интервьюсу YouTube-дагы жеке каналга жарыяланган. Белорустан башпайник тапкан мурдагы президент 2010 жылкы апрель окуясы жана анын бийлиги тушундагы буйрутма киши өлтүрүүлөр тууралуу суроолорго жооп берип актанган. Бул коомчулукта талкууларды жаратып жатат. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп,
Көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламент айтылган башка маселелерге дагы токтолсок. Бүгүн жыйында депутат Марлен Маматалиев онлайн казинолор элди куратып жатат деп, аларды тез арада жабууну суранды. Маматалиев президенттин парламенттеги өкүлү Алмазбек Абытовго кайрылып, онлайн казино кандай шартта иштерин көрсөтүп да берди. Алмаз Акунжанович, мына жыйын башталаарынын алдында мен сизден сурадым да, сиздин эң жакшы көргөн цифраңыз, номериңиз кайсыл депчи. Сиз 7 дедиңиз. Мен эмнеге муну сурадым? Мына сиздики 7 болсо, меники 17. Мен азыр сиздин көзүңүзчө онлайн казиного кирем азыр мына. Онлайн казиного кирип, русский рулетка кандай ойнолсо, ошол сыяктуу эле мына ставканы 7, мына мына өзүмдүн 17 деген номерине койдум азыр мына. Азыр сизге дагы ошону көрсөтөм. Мына так даана ушундай эле бүгүнкү күнү биздин жүздөгөн жарандар, 100 миң деген жарандар ачык айкын эле казиного кирип, мындай ставкаларды коюп, жабыркап, сызга отуруп, канчалаган үй бүлөлөр мына запка жеп отурат да. Өз көзүм менен барып кече күнү үйүктөн көрүп келдим. Үйүнөн алып чыгып сатып, телевизордорду сатып атат. Жана апасынын шакектерин, цепочкаларын урда алып барып сатып атат. Машинесин алып барып сатып атат, үйдү залогко коюп атат. Айтор, бардык жактан ушундай запка жеп отуруп, мына сызга отургузуп аткан мына ушундай онлайн казинолор. Мына 7 секунд калды азыр. Как русский рулетка, ар бир минут сайын эле мына ойнолуп берет экен. Кадимкидей эле. Мына сиз менен ставка койдук эле, мына азыр жыйынтыгын айтат, мына 8ге түштү. Сиз экөөбүз мына мындай айтканда утулдук. Ушул сыяктуу эле мына жарандар азыр кыйналып атат. Ушуну азыр мен сиздерге айтат элем. Сайттын аты Ringa Trade. Булар эмне деп ачкан? Ал кандай инвестиционный брокер сыяктуу Forex биржа деп алып, ар кандай жолдор менен аукцион брокер деп легально эле кадимкидей ачып, мына Бишкекте 10 жерде офиси. Ош шаарында 2 жерде, Кара Сууда 1 жерде. Мына ушинтип алып, ачык айкын канчалаган мына азыр биздин жарандарды кыйнап атат. Ушуга мен сизден тез арада ушул Финнадзорго, Минцифрга эмне кылып отурушат? Ушуга окшогон сайттардын баардыгын блокировка кылыш керек. Ачык айкын офис ачылган жерлерин барып жабыш керек. Алдоо ирети менен кылып алган это аферизм, это чистейший лохотрон болчу. Буну анча-мынча жарандар билбейт. Бул эч качан выигрыш калып келбейт. А бирок алдоо ирети менен мына канчалаган адамдар кыйналып атат. Ушуну мен сизге айтат элем, сөзсүз түрдө азыр мына тез арада ушуну көзөмөлгө алып, тийиштүү тапшырмалар берип койсоңуз. Эл өкүлү онлайн казинолор Бишкекте 10 жерде, Ош шаарында 2, Кара Суу районунда 1 жерде иштеп жатканын билдирип, санариптик өнүктүрүү министрлиги алардын сайттарын бөгөттөп көзөмөлгө алышы керектигин айтты. Чүй облусунун Дмитриевка айылында 17 майда террористтик кармоо операциясы учурунда документтери күйүп кеткен туристтер жатаканага жайгаштырылды. Бул тууралуу Ысык Ата райондук администрациясынан билдиришти. Белгилүү болгондой, террористтик кармоо учурунда ал жашаган үй өрттөнүп, анын жанындагы батирде жашап жаткан чет өлкөлүк 18 жарандын дагы документтери, акчалары, кийим кечелери күйүп кеткен. Алардын бирөө Белоруссиянын, калгандары Орусиянын жарандары экени такталды. Жабыркагандар Кант шаарындагы жатаканага жайгаштырылып, тамагаш, кийим кечесин жергиликтүү бийлик каржылай турган болду. Туристтер Орусия, Белоруссия элчилиги менен байланышып, документ маселелери чечилгенге чейин жатаканада жашашат. 19 майдан тарта оңдоо иштерине байланыштуу Төө ашуудагы туннель аркылуу унаалардын өтүүсүнө маал-маал менен чектөө киргизилет. Бул тууралуу транспорт жана коммуникациялар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, туннелдин электр чубалгаларын алмаштыруу, дубалдарын актоо жана сырдоо иштери жүргүзүлөт. Ошентип, эртең мененки саат 5:00-дон 8:00 чейин, 10:00-дон 12:00 чейин, 14:00-дон 16:00 чейин туннель жабык болот. Аталган аймакта жол коопсуздугун, жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын инспекторлору көзөмөлдөйт. Мындай чектөөлөр 19 майдан тарта болжолдуу түрдө 28 июнга чейин киргизилет. Күнгө алынган маанилүү кабарлар ушулар болду. Саламатта калыңыз.